Анда жарыгын чаччу билик бар, айтыштан арбын үмүт бар. Ак кыздай карындашыма, туке, айтышчу кайсыл жигит бар? Тепкедей карындашыма тең келчү кайсыл күлүк бар? Ай, баракелде! Шаң кылып жаткан көңүлдү шаңга бөлөр жеримде Кытайдан келген жигит бар. Берели калкым мээримди, шаң салып ырдап кетсин деп мен чакырам Мамбет Өмүрдү. Улуттуң улут кылган силерсиңер, урпак үчүн нени гана жасабадың? Ак кыз менен ак балаңды сүрөп турган, ак ниеттен берген аппак баталарың. Ак мөңгүлүү тоолордо жашап келдик, ак боз аттын бекем кагып такаларын. Абалтадан кыргыз элди баары билет, ак менен ширелишип жашаганын. Акты төгүп чачпа деген наркыбызда айран сүткө толсо даң, эй, чакаларың. Акты чачып узаткан жыланды да акыйкатка багынткан матаганын. Актан таанып караны айрый алсаң, ар дайым таза болот жакаларың. Ак пейил, ару таза кыргыз элим, ар дайым аппак турсун жакаларың, ар дайым алчы консун сакаларың. Сахнагаң ак кара кийип чыктык, шырдака салган ою чиймелердей. Өйдө. Ак каптал кыз эмессиң албетте сен, айтуудан агаң аны сүрдөгөндөй. Атың аппак, бетиң да аппак экен. Аңызда эгин эгип жүрбөгөндөй. Көлөкөдө чоңойгон кыз экенсиң, күндүн да ысыгына күйбөгөндөй. Ар дайым шаардан чыкпай сен жүрөсүң, айылдын жай турмушун сүйбөгөндөй. Бир жерге келин болуп барсаң эгер, батын кесин майлай албай жолдошуңдун, башыңа мүшкүл кыйын күн келердей. Колуңда кебестен жумшак экен, көмүр жыгач отунга тийбегендей. Ак түштөн башка сагаң айта албаймын, ак кол болуп калыпсың, эй, ийге келбей. Ак кол болуп калыпсың, ийге келбей. Андебесе баштасын аппагыңыз, айтылды калың элге дастаныңыз. Көлөкөдө чоңойгон шаардык кыз деп, кайдагы бир шумдукту баштадыңыз. Андай эмес, айылда чоңойгонмун, алты талдап өрүлчү чачтарыбыз. Ийгиликтүү кызмын деп мактанчу элем, иш кылбаган ак кол кылып таштадыңыз. Энемдерчип томбучуп чоңойгонмун, эптүүбүз колдо дайым аспабыбыз. Улуттун урпагын биз улап келдик, ошон үчүн ачык турат асманыбыз, ай. Ак мөр жанаң ак сыйнат, ак берметтер, ат өчпөс тарых дастаныр эмеспи? Ак деген акыйкаттын символу да, ак жүрсөк жолундайын шыр эмеспи? Ал эми кара кожо, кара бек, кара бөрктөр, эй, кара ниет болгондугу чын эмеспи? Караны биз жамандыкка аңгырындайбыз, актан бүгүн караны бөлө албасам, ак кыз деген. Деген атыма сын эмесмин, ай. Каралар кошулбасын санаганда, эй, кара теке сүзгүрдей табаларда карадалы болушат кыз аттуулар, күйөө таппай 40ка жашы таяганда. Кара көзү кашайды деп коюшат, кырсык жалса жер таппай таянарга. Кара жолтой экен деп жек көрүшөт, каралар болбосун жың араңарда. Кара кийип шумдукту баштабагын, караның окшоп турат кара нарга. Элибизде каралар бүт тынчыды, эгерим жакындаба караларга, ай. Карага жакындабас чара барбы? Көңүлүм жакын көрөт караларды. Андай эмес, караны бир чечмелейин, алдыңарда кар чүрүбөй кара жанды. Кара күү угуп бүгүн тараңыздар, кара жорго бийлешиң, эй, балаңыз бар. Кара Кыргыз облусуна 100 жыл болду, кайрылып тарыхка бир караңыздар. Кара деген улуу чоңду туюнтатта, катмар-катмар айтылган ар аңыз бар. Кара кол, кара балта, кара кулжа, кандай сонун керемет калабыз бар. Кара жүл, кара чийден эки мамбет, канатташ өскөн акын балаңыздар. Кара малга толуп турат өрөөнүбүз, карачы дагы кандай санабыз бар. Кара сөз караңырдын усталары, казынаны байыткан, эй, агабыз бар. Казакка чейин барып байгең алган, кара байыр казанат кара кыз бар. Кара байыр казанат, эй, кара кыз бар. Кара кийип бир шумдукту баштаба деп, кайрыктан ак кыз эми чалынбагын. Кара көк оймо чапан, сайма чапан, калк алдына бүгүн бир жалындайын. Караң өтүк чоң атамдан калган мурас, кызыл суунун кыдырган, эй, айылдарым. Бир шумдукту баштаган мен эмесмин, саған андан айтып берем айрымдарын. Кыргыздын татынакай айымдарын, көчөдө көп кыздарды көп көрөмүн, кара кийип кара чүмбөт жамынганын. Аза күтсө аялдар кара кийет, абалкы ата салттан чалынбайын. Батыштын акчасына багынбаймын, чыгыштын модасына табынбаймын. Апам тиккен канда кайшым жарашыктуу, арабтын дамбалына чалынбаймын. Сакал койбойм жаш туруп атам тирүү, салттуу жүргөн жандардын, эй, сабындамын. Аталар салып кеткен жолдо жүрөм, ар кимдердин агымына агылбаймын, ар кайсы агымдарга агылбаймын. Актан караны бөлөм дейт, бул ануккан жандар бир күлөт. Ак кара такыр бөлүнбөйт, ал абалтан бери бир жүрөт. Кара чачты Ак басып да карылык мезгил түн кирет. Кара чачтуу жаштык кез да кандай сонун үлбүрөк. Андыктан жаш кездең ойноп жыргайлы, ак кыз жашообуз канчаң, ким билет. Айтышамын деп олуктуң, ашып түшүп жеңиңден сен аябай баштың ооруттуң. Кыз экен десем шаарда өскөн, кыраңдан жылкың айдаган бул кызың экен толуктун. Билимиң күндө көбөйсүн, карындаш, бийик максат коюпсуң. Жайнаңдаган карындаш, сен жаш курагыңа толупсуң. Ак караң эй болуп пар келсин, ак кызга капкара балаң жолуксун. Макул, жолуксун кара балаңыз, бирок каяктан аны табабыз? Кара бала десеңиз, эсиме келип атпайбы да кадимки Болот агабыз. Устатым Элбир айткандай, устатым Элмир айткандай, жаш жаңылсаң ой оңолот да, жамандык анан жоголот. Канатташ Болот агабыз кайрылып конду туруна. Кадырлуу Манас театрда касларлап тосуп алабыз. Жаман иштин ой барысы ушуну менен кетсин деп, башына калпак кийгизип, үстүнө чапан жабабыз. Эми сүйгөнүң тапкын деп айтты. Азыр студент кызмын секелек, сүйрөлүп басып жүрө албайм да, сүйүүгө жашым жете элек. Өнөр билим жолунда ай өөрчүтчү нерсе өтө көп. Устатым Элмир айтчу элең ай, улутка кызмат өтө деп, билим менен өсөбүз да бийиктерге көкөлөп. Калкыбызды гүлдөтүп кылалы кызмат эселеби. Термелип турган убагым, эми теманы башка бурайын. Өзүңүзгө ой агасы, 10 жыл болуптур келгениң, оомат берсин Кудайым. Кызыл Суу, кыргыз обулуз, кандай жатты экен турагың? Алар каада салты кастарлайт деп карылардан угамын. Ата эне көчүп келсе деп барысың ай күн сайын тилеп турамын. Кеп болсо силер жөнүндө ай кут коюп дайым угамын. Ата эне бир тууган, алар кандай. Айтышат, айтчың, өз оозуңдан угайын. Эмиң айтулуу болот, жан досум, өзүңдү Кудай колдосун. Чапса балтаң өтөбү чатырлуунун ташына, эмне келип кетпеген бул эр жигиттин башына? Жалпы кыргыз элим бар, жашыба, досум, жашыба. Эй, Валя. Көп билим алсын ылайым келечек ээси жаштарда, ак кыз атактуу акын сен болгун, айлансын атың дастанга. Кыз бала көрк бакты бүлөдө, бактыңды таап эртелеп, анан карай бербей асманга. Кесипке жүрсөң алаксып, кырчың кез өтсө эгерде, анан ак кирип кетет чачтарга. Теректин башы желде экен, термелген менен бутагы, тамыры бирок жерде экен. Учса даң аккууң асманда, түнөгүң анын көлдө экен. Дал ошонун сыңары мен даң орун алдым бул жактан. Менин тамырым ушул жерде экен, тагдырым кыргыз элде экен. Сен айткан Кытайда жүргөн кыргыздар, алар жарыгын чачкан жылдыздар, өрнөгүн алып улуунун өсүп жатат уул кыздар. Алар жакшы эле жашап жүрүшөт, анткени ал жакта бар кеңчилик, ал жакта бар теңчилик. Ай салкын жунус сыяктуу кемеңгерлердин эрчидик да, кенедей кестен телчидик. Нукура салт менен жашашат, алардын комузу турат чертилип. Кел албай жүрөт канчасы, турмуштан толбой кемчилик. Бирок тоого карап улуганын коебу, камап аккан бөлтүрүк. Алып келгин келсең, ак кызым, памирлик кыргыздардын, алып келгин бизди не кыласың келтирип? Чачылган кайран кыргыздар, өзбектин калды чөлүндө, тажиктин калды чегинде, вандын калды көлүндө, памирдин калды жээгинде. Оңбогон турмуш айынан орустун жүрөт жеринде. Ала тоң ушул Кыргызстан, бүт кыргыздын мекениң, аны чыгара албайм төгүнгө. Айла жок, кеттиң ар кайда, бирок туулган жер дейт көңүлдө. Бактылуу жашоо негизи ушул баяшат кыргыз элинде. Мен Дубайыңа да суктанбайм, керектүүнүм бары бар, керемет ысык көлүмдө тонналап байлык жатпайбы. Токмок, Чүй жана Кеминде. Азыр мен чабыттап учкан шумкармын, Ала Тоонун көгүндө арышың керген тулпармын, ат башың алай төрүндө көшүлүп эркин уктаймын, көк шибер тулаң чөбүндө. Ооматым ушул экен деп ойлонуп калам кээ күндө. Негизи бактылуулуктун барысың ушул баяшат кыргыз элимде.